Саламатсыздар достор. Бүгүн сиздер менен биз JavaScript'теги switch case шартты операторун өтөбүз достор. Буга чейин биз if also деген операторду өткөнбүз. If also операторунда биздин туйтмабыз if учуруна каралат да, if учурунда if'тин ичинде туйтмабыз туура болсо, if'тин ичиндеги код блок аткарылат болчу, а туура эмес болсо, анда also деген башка шарт аткарылат, же болбосо also if'тин ичиндеги шарт аткарылат болчу. Бүгүн достор switch case учурун карап көрөлү. Switch case оператору ар кандай шарттарга негизделген, ар кандай аракеттерди аткаруу үчүн колдонулат экен. Switch case оператору туйтманы баалайт жана туюнтулган натыйжага дал келген тиешелүү денени кайтарат. Дене дегенибизде ал case деген кейстин ичиндеги денени кайтарат экен. Мисалы, switch case'тин синтаксисин карап көрөлү. Бул жерде караңыздар, бизде синтаксисинде switch деген ачкыч сөз колдонулат экен дагы, анын ичинде expression биздин учурда туйтма жазылат экен. Туйтмабыз каралат, мисалы, бизде бир a барабар 5 болсун, a деген өзгөрмөбүз 5ке барабар болсун дагы, бул жерде аны койсок, expression'ын ордуна аны кое турган болсок, келет дагы бул жакта case x боло турган болсо, 5 x-тин мааниси 5 болсун, анда a 5ке барабар, анда бул учурда код блок аткарылат экен. Жана break болуп биздин case x өзүнүн ишин аяктайт. Ошондо switch оператору return болуп кетет да, switch ишин аяктап өтөт, кийинки кейстерди карабай калат экен да. Case бул жерде x-тин мааниси 5 болду, 5 эмес 2 болгон болсо, бизде бул жерде expression анын мааниси 5ке барабар, 5 2ге барабар эмес дагы, барабар эмес болгон учурда бул жердеги x блогу каралбайт экен дагы, x кейси, бул жердеги y кейсине келет экен. Y кейсинин мааниси 5ке барабар болсо, бул жердеги код аткарылат. Эгерде y да 5ке барабар болбогон болсо, анда биз дефолт түрүндө код жазып ошону берсек болот экен. Блок схемасынан карап көрөлү достор. Блок схемасында караңыздар, биздин маани, биздин туйтма келет. Бул жанагы switchке келет, switchtен карайт, switchtин кейсинин маанисине барабар боло турган болсо, switch кейстин кейс 1дин код блогу, бул жердеги биз код жазабыз, бул жердеги код аткарылат достор. Кейс 1ге барабар эмес болсо, биздин туйтмабыз кейс 2ге келет экен. Кейс 2ге барабар боло турган болсо, кейс 2нин код блогу аткарылат. Болбосо, кейс 3кө барат. Кейс 3кө барабар болсо, кейс 3 шартына биздин туйтмабыз туура келсе, кейс 3нин код блогу аткарылат. Болбосо, ошентип биздин кейстерди карап кете берет, качан биз токто дегенге чейин, же болбосо качан кейске барабар болгонго чейин биздин switchибиз туйтманы аткартырып, мындай айландырып кете берет экен да. Болбосо, эч бирине барабар болбосо достор, биз өзүбүз дефолт кодун жазып койсок болот экен. Ал учурда бизге эч бирине барабар болбосо, бизге дефолт кодун кайтарып берет экен. Switch оператору кашанын ичиндеги өзгөрмөнү туюндурманы баалайт. Караңыздар, бул жерде switch variable expression дейт. Бул жерде туйтмабыз болот. Туйтмабыздын мааниси 1ге value 1ге барабар болсо, бул жерде код аткарылат. Эгерде туйтманын натыйжасы value 1ге барабар болсо, анда анын денеси аткарылат дейт. Ошо value 1ге барабар боло турган болсо, биздин бул жерде туйтманын мааниси, анда бул жерде код аткарылат. Эгерде туйтманын натыйжасы value 2ге барабар болсо, анда анын денеси аткарылат. Бул жерде value 1ге барабар эмес, value 2ге барабар болсо, value 2нин мааниси аткарылат. Болбосо, бул процесс уланууда, эгерде дал келген учур жок болсо, демеки дефолт аткарылат. Бул кейс улана берет экен да, энге чейин улана берет, качан биздин маанибиз кейстерге барабар болгонго чейин. Эгер кейстерге барабар болбосо, анда бул демейдеги бул дефолт коду аткарылат экен. Достор, эскертүү дейт.
break операторы милдеттүү эмес. Эгерде break оператору жолукса, switch оператору аяктайт. Караңыздар, бул жерде биздин туйтмабыз value 1ге барабар болсо, анда бул case блок аткарылат, case value 1 блок аткарылат, жана break болот ата. Break болгон учурда биз switch cases жана функция return дегенде эле, return false же return null кылгандай эле бизден switch өзүнүн ишин аяктап ушул жерден эле break болуп калат дагы. Бул учурларды, бул жактагы операторлорду, случайларды, кейстерди карабай калат. Биз бул жерде break'ти койбой койсок, анда бул жерде маниге барар болсо дагы бул жерде код аткарылат. Break жок болгон үчүн бул жактагы манилерди дагы карап калышы мүмкүн экен. Ошондой эле достор, эгерде break оператору колдонулбаса, дал келген учурдан кийинки учурларды аткарат деп атат. Ошо айтып кеткен эле, бул жактагы учурларды дагы карайт эгерде бул жерде break жок болуп калса. Демейки пунктта милдеттүү эмес. Демейки пункт бизде дефолт пункту дагы милдеттүү эмес. Бул жакта манилерге биздин кейстердин манилерине бул жакта манибиз туйтмабыз барабар болбосо, эч бирине дал келбесе, биз дефолт кодун жазып атканбыз. Биз дефолт кодун жазбай эле койсок да болот экен. Эгерде манилерге дал келбей калды деп өзүбүз дефолт код жазып койсок да болот, жазбасак дагы болот. Бул жерде дефолттагы достор манилүү эмес экен, өзүбүздүн учурга жараша код жазсак болот экен. Буну жакшыраак түшүнүү үчүн биз сиздер менен практикада карап көрөлү. Достор, мен сиздерге сиздер үчүн убактыбызды үнөмдөө үчүн бул жерге даяр калькулятор үчүн форма түздүм. Биз бул switch case оператор үчүн калькулятор түзүп көрөлү. Бул жерде биринчи сан, андан кийин амал, экинчи сан жана жыйынтыкты басканыбызда бул жерге жыйынтыкты кайтарып бериш керек. Мисалы 1 плюс амалыбыз плюс болсун, кошуу операторубуз кошуу оператор болсун, жана 5 десек бул жерде жыйынтыкты басканыбызда бул жерге 6 деген манини кайтарып бериши керек болсун. Ал үчүн switch case операторун колдонолу. Жана бул жерге скрипт жазалы. Так. Биздин жыйынтыкты басканда достор, жыйынтык дегенибиз баттынга басканыбызда, жыйынтык деген баттынга бизде калькулятор иштесин болсун. Мисалы 10 клик болсо, calculate деп функция түзүп алалы. Жана ошол функцияны бул жерде JS-де жазалы. Мисалы function calculate болсун. Ал функцияга басканда бизде калькулятор иштесин. Эң алгач достор, бул жерде биринчи сан, экинчи сан жана амал, аларга доступ алышыбыз керек. Доступ алуу үчүн алардын ID'си аркылуу кайрылабыз. Document get element by ID деп бул жерден өзгөрмө түзүп алайын. Мисалы let number 1ге number 1дин биринчи сандын майнысын алып алалы. Document get element by ID, бул жерде number 1дин майнысын алабыз. Андан кийин number 2-ни алабыз. Number 2 биз доступкан аркылуу бул жерде number 2-нин value'сын, number 1дин жана number 2-нин value'сын алышыбыз керек болот. Ошондой эле оператор кайсыл оператор экенин билиш керек. Оператор деген бизде бул жерде ID бар. Оператор деп жазып алдым. Эми достор, биз буларга доступ алдык жана биз бул жерде жыйынтыкты басканыбызда бул жерде жыйынтык чыгарыш керек. Жыйынтык чыгаруу үчүн биз let result деп өзгөрмө түзүп коелу. Resultка жыйынтыкты кайтарабыз. Эми кандай кылабыз достор? Бул биздин switch операторун колдонуунун себеби биздин амалыбызды билишибиз керек да. Кайсыл амал экен? Кошуу амалыбы, көбөйтүү амалыбы же бөлүү амалыбы? Ошол үчүн switch'ти колдонобуз. Switch бизде оператордун майнысын алабыз достор.
бұл жерде money оператордың манisi біз плюсті жазсақ плюс болады, минусты жазсақ минус болады. Қарайды, switch операторды қарайды, манисын қарайды, ошоға жараша кейстерді түзіп қойылады. Мысалы, плюс боло тұрған болса, кейс плюс болсын, оператордың манisi плюс боло тұрған болса, біздің кейсіз да плюс. Экөө оқшош болады, анда біз результатқа номер 1 плюс номер 2 дешіміз керек, жана брейк қойып қоябыз. Біздің операторымыздың манisi плюс боло тұрған болса, анда результатқа біз номер 1 плюс номер 2-ні қайтарып береміз. Егерде, достар, плюс емес болса, минус боло тұрған болсын, анда минус кейсін қарайыз дағы, результатқа номер 1 минус номер 2 дейіз дағы, брейк қылабыз. Кейс ішін аяқташы керек. Андан кейс минус дағы болбой қалса, көйті болған учурга қарайлы. Результатқа анда номер 1 көйтілген номер 2 деп жиынтық береміз, жана брейк қылабыз. Болбосо, булар үчөө тең болбосо, анда бөлүү учурун карайбыз. Бөлүү болсо, биздин кейсибиз. Кейстин манisi бөлүү. Болсо, биздин операторубузда бөлүү боло турган болсо, бул экөө окшош болот дагы. Кейстин манисине барар болот оператордун манisi. Анда результатка номер 1 бөлүнгөн номер 2 деп чыгарышыбыз керек, достор. Жана брейк кылабыз. Эгерде, достор, караңыздар, биз бул жерге плюстун ордуна башка сан жаза турган болсок, бул жерде кейстерге операторубуздун манisi эч бир кейстин манисине барар болбосо, анда биз дефолт түрүндө жазып койсок болот. Эгерде биз киргизбейбиз, эч кандай оператордон плюс минус көйүтүү бөлүү операторунан башка нерсе киргизбейбиз десек, анда биз дефолтту жазбасак болот. Биздин учурда дефолт деп көрсөтүп коюлайын. Дефолт эч бирисинде жок болсо, анда результатка биз результат 0 деп коелу, ушинтип чыгарсак болот. Жана биздин результатыбызды бул жерде жыйынтык дегенге кайтарышыбыз керек, достор. Жыйынтык деген кайтаруу үчүн бизде жыйынтыгыбыз result деген айдинин манисин результатка барар кылабыз. Document get element by id result жана манисине valuesine биздин результатты кайтарып коебуз, достор. İşletip көрөлү. 5 плюс 2 болса, жыйынтыкты баскансызга 2. Бул жерде, достор, string биз бул жерде унутуп турбуз. Бизде бул жерде документтин valuesini алып атканда номер 1, номер 2-ни бизге string түрүндө келет. Аны биз stringти номерге өткөрүшүбүз керек болот. Номер деп номерге өткөрүшүбүз керек болуп калат. Эми иштетип көрөлү. 2 кошулган 3 дейли. Жыйынтыгыбыз бизге 5 болот. 2 көйтүлгөн болсо, бизге 6 болот. 20 көйтүлгөн 3 болсо, 60 бөлүү болсо, 6,6 дейт. 2 бөлө турган болсок, 10. Биздин калькуляторубуз туура иштеп аткан экен. Караңыздар, достор, биз калькулятор үчүн switch case операторун колдондук. Бул жердеги операторубуздун манисине жараша бул кейстерди карайт. Операторубуз плюс болсо, плюс кейси каралат. Кейс плюс боло турган болсо, анда бул жака кирет. Эгер кейстин маниси, экинчи кейстин маниси минус операторубуздун манисида минус боло турган болсо, анда бул минус кейси каралат, достор. Мисалы дагы бир мисалга
Бұл жерге daha bir элемент түзіп қояйын. Ал жерде bir result емес. Мысалы, светтерден светті қарай кіргізе тұрған болсақ, жөн ғана бұл жерге input деп тұрайын дағы colors деп қойын. Colors, name color, type text болсын. Жиынтықты басқанымызда, достар, да бір switchті бұл жерден let color name деп біздің colors'дан document get element by id colors'тың майнысын алып алалы. Colors біз, достар, бұл жерден бір мұндай элемент түзім. Бұл жерге бір сары же жашыл деген элементтерді кіргізейін. Ошоға жараша бұл жашыл, бұл сары, же болбосо бұл свет деп шығарып берсін. Colors. Жөн ғана бұл жерде colors емес, text десек та болады екен. Name'ді text деп түрілі. Text деп қояйын. Бұл жерден да текстті алайын. Text. Сам текст, қандайдыр бір текст кіргізелі дағы. Аны емне екенін қарап көрілі. Switch'ізде текстті қарайыз дойдыма қатары. Case. Егерде yellow бола тұрған болса, анда біз мысалы yellow бола тұрған болса, консольға жол болсам, жиынтықтың жанына чарып қосақ, консоль деп түрілі чарайын. Консоль бұл түс деп қойыны. Жана yellow жол болса, red болып тұрған болса, же green болып тұрған болса, бұл түс дейлі. Ал еме break қалдағы case мысалы асел деп кіргізсек, асел же case мақсат деп жазалыдағы андай бола тұрған болса, консольға бұл адамдың аты деп, бұл адамдың аты деп қойылы. Ем қарап көріңіздер, достар. Бұл жерде біз әрбір кейсті қарап, андан кейін брейк қылатқанбыз. Бұл жерде, достар, бір қанша кейсті бір учурда қарасақ болады екен. Жана ошоға жараша бір ғана жиынтықты қайтарсақ болады екен. Бұл жерде текстті бұл жерден yellow деп жаза тұрған болсақ, бұны өчіріп, азыр Google'дан ашып көрейін. Так, консольді açып алалы. Консольді açалы. Қараңыздар, бізге 1 плюс 2 плюс 4 дейлі. Жиынтықты басқанызда, достар, бұл жерде 6 деп шығады. Ал эми бұл жерге yellow деп жазайын. Yellow деп жазғанында, достар, консольға бұл жерден, консольға бұл түс деген жиынтық шығарыш керек. Біз yellow деп бұл жерде ошол yellow'дың майнысын алып алдығыз, text деп тұры. Бұл жерде text деп input түзі алдық қо. Сам text десек деле болады. Text деп бұл input'тың аты text
жана yellow деп жазып атабыз. Yellow дегенибизде достор, жыйынтыкты басканыңызда келет да, бул текст бул жерге switchке келет. Switchtин кейстерин карайт. Yellow болсо консольдон бул түс деп берет. Же болбосо red десе бул түс деп берет, green десе да бул түс деп берет. Break болот. Эгерде yellow булар үчөөнө тең туура келбесе, бул учурда карайт. Бул учурда дагы туура келбесе, анда switch өзүнүн ишин аяктаган, гана эч нерсе кылбай аяктап коет. Бул учурга туура келбей, бул учурга ACL же максат деп келсе, анда бул консоль локко бул адамдын аты деп чыгарып бериши керек. Иштеп көрөлү. Бул жерде yellow жаздымбы? Бул түс деп чыгарды. Red десек дагы бул түс деп чыгарып атат. Бул түс деп бул жерге текст дагы жазып койсок болмок экен. Мисалы, текст деп койсок, бул түс red дейли. Бул жакта биз дефолт түрүндө неме кылганыбыз үчүн, бул жерде жазбасак, дефолт түрүндө эч нерсе оператор жок боло турган болсо, биз дефолт түрүндө результка 0ду кайтарат. Басканыбызда бул жер 0, жана бул жерге бул red түс red деп койду. Бул түс red деп койду. Эч нерсе жок киргизбесек, бул жерде дефолт жазбадык. Дефолт жаза турган болсок, мисалы дефолт түрүндө, анда консольго эч нерсе жазылган жок деп жыйынтык кайтарып койсок дагы болот достор. Жөн эле басып көрөлү. Басканыбызда ошибка болуп атат. Бул жерде басканыбызда эч нерсе жазылган жок деп жыйынтык берди. Бул жерге 0 деген жыйынтыкты берди. Жазсак, мисалы ACL десек, анда бул адамдын аты деп чыгарып берет достор. Бүгүн сиздер менен достор switch case операторун үйрөндүк. Кийинки сабакта жолукканча мен коштошомун. Кийинки сабакта жолукканча саламатта калыңыздар.